150 миллион сомдон ашуун каражатка курулуп жаткан суу сактагыч союз ыдырагандан бери сууга зар болуп келген дыйкандарга мааниси зор. Ушул эле маалда жер астынан суу чыгып кетип, эгинден түшүм ала албай келгендер үчүн да сүйүнүчтүү кабар болуп жатат. Саздак жердеги сууну топтоп, какыраган жерлерге суу жеткирүү аракетин көрүп жатабыз дешет кадамжайлык суу чарба кызматкерлери. Уникалдуу долбоор десек дагы болот. Азыр муну ушул суу сактоочу курулманын алкагында 450-500 гектар жер суу мелиоративдик абалы жакшырат. Суу астында суу качат. Ал качан сууну биз могу алып келип топтойбуз. Бундагы сууну эмеге алып барабыз. Кыргыз кыштакка алып барып, кыштакты суу менен камсыз кылабыз. Өзбекстанга чектеш жайгашкан Кыргыз кыштагы айылынан дыйкандары 30 жылдан ашуун сууга зар болуп келишкенин айтышууда. Дыйканчылык менен багбанчылыктын түрүн кылган эл суунун жетишсиздигинен ойдогудай түшүм ала албай келишкен. Суу сактагыч ишке кирсе чек арадагы жашоочулардын турмуш шарты жакшырат деп үмүт кылышууда. Биздин айыл мына СССР бузулгандан бери 30 жыл болуп калышы, 30 жылдан бери суу маселеси чечилбей келе жатат. Суудан элибиз абдан кыйналып атат. Мына азыр мына президентибиз өзү баш болуп жардам берип, мына чоңдорубуз, акимдерибиз жардам берип, айылыбызга суу сактагыч курулуп атат. Эгер ушул суу сактагыч курулуп бүтсө, курулуп калса, элибиз жыргап калат. Сууну келишке карап туруп, литрге карап туруп, бизге сааты менен суу берет. Ошо сааты менен суу бергенден кийин ошолорго бурабыздагы ошо саатка жараша сууну коебуз. Кудай кааласа дамбабыз бүтүп калгыдай болсо, бизди эгиндерибиз эки эселенген эгиндерден болуп, элдин жашоо шарты, кылган ийгиликтери элдерге чоңдорго чоңдор рахматтар айтып турабыз. Бул суу сактагычтын сыйымдуулугу 1 миллион кубту түзүп, аймактагы 1500 гектарга суу жеткирүү жакшырса, кошумча 600 гектар жерди жаңыдан өздөштүрүүгө шарт түзүлөт. Быйылкы жылы эле Баткен облусунда жалпы 3 суу сактагычтын курулушу жүрүп, дагы 9 суу сактагычты куруу пландалган. Кадамжай жана Лейлек райондорунда алгачкыларынын курулуш иштери жүрүп, жакында пайдаланууга бериле турганы да бар. Үнөмдүү максатында ошол багытты ишке ашыруу үчүн мына президентибиз жана жетекчилер ушул багытты ишке ашыруу үчүн мына суу сактагычтарды куруу маселеси көтөрүлдү. Мына быйыл уже баштап атабыз ушул багыт суу сактагычтарды куруу боюнча. Быйыл Кадамжай району боюнча 7 суу сактагычты куруу пландаштырып атабыз. Жана Лейлек районунда 3 суу сактагычты, жана Баткен районунда 2. Бул иштер баары мамлекеттин өзүнөн каржыланат. Суу чарба тармагына акыркы жылдары мамлекеттен эселеп көңүл буруулар болуп жатканын, Баткен облусу үчүн 70 миллион сомдон ашуун каражат бөлүнгөнүн адистер айтышууда. Буга чейин жылына 20-30 миллион сомго чейин эле каралчу дешет. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.